Ош шаарындагы бөбөктөр туптуура 10 айдан кийин балабакчага кайрадан кайтышты. Бүгүндөн тартып Оштогу мамлекеттик балабакчаларга иштөөгө уруксат берилди. Бирок балдардын баарын кабыл алышпайт. Анткени алгач мектепке дарылоочу жана чоң тайпалар иштейт. Бирок санитардык талаптар кынтыксыз аткарылуусу шарт. Ар бир балабакчада сактык чараларына карата даярдык күчөтүлгөн. Ошондой эле балдар кабыл алынган соң аларга күн сайын жугуштуу орун алынуу боюнча түшүндүрүү сабагын өтүү менен башталат. Ал эми бакчаларда калган тайпаларга кабыл алуу этап-этабы менен ишке ашат. У детей очень хорошее настроение. Мы соблюдаем санитарно-гигиенические правила. Приняли 14 детей. И каждый ребенок с собой привез влажную салфетку, маски и антисептики для дезинфекции. И утром прием, когда делали, родители не пускали. Буга чейин Ош шаарындагы 1-чи, 5-чи, 9-чу, 11-чи класстарга окуу жүрүп жаткан. Эми 14-чү январдан баштап калган бардык класстарды толуктурду реалдуу окуу процессине өткөрүү чечими кабыл алынды. Эрежелер сөзсүз сакталат. Санитардык эпидемиологик эрежелер сакталат. Аралыктар сакталат. Маскачан. Анан кийин азыр көбүнчө биздин ата-энелерибизге чоң рахмат айтып кетким келет. Эмне дегенде алар туннелди да өздөрү алып атат. Кварцевый лампаларды алып жардам берип атышат бизге. Ошондуктан бул бизге аябай чоң жардам. Эгер кварцевый лампаны биз 5 мүнөткө жандырып кое турган болсок, ал бизге 1 суткага жетет экен. Бул маселелер бүгүн Ошто жаранды коргонуу боюнча штабтын жыйынында кабыл алынды. Тиешелүү адистер менен биргеликте талкууланып, шаар жетекчилиги бала бакчаларда санитардык талаптарды толук сакталуусу боюнча тапшырмаларды берди. Ошто эпидемиологиялык абал туруктуу болгондуктан бакча менен мектепке балдарды кайтарууга мүмкүн экенин дарыгерлер белгилешти. Биз буга чейин тиешелүү штабта талаптарын карап чыгып 60-тан бир группада 60-тан 50-дө жаткан группаны ачканга каршы чыкканбыз. Даже ошол жерде группаларга бөлүп бергенбиз. Биздин алгоритмге ылайык гана 20-дан гана бала болот. Мисалы үчүн бир группада, ал эми мектептерде дагы ошол боюнча этап-этабы менен гана ачылсын деп айтканбыз. Буга чейин маалым болгондой, Ош шаарындагы жеке менчик балдар бакчалары менен мектептердин ишине жаңы окуу жылынын башында эле уруксат берилген. Бирок эпид кырдаалды эске алып, мамлекеттик мектептер менен бакчалардын ишине толук уруксат берилген эмес. Калаада 81 мектеп, 79 бала бакча бар. Кошумчалай кетсек, Ош шаарында акыркы 3 күндөн бери коронавирус илдетине чалдыккан адам катталган жок. Самара Асанова, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР Ош шаары.